Электр энергиясына болгон калктын карызы 35 миллион сомдон ашты. Буга байланыштуу Ош электро ишканасы 25 ноябрдан 2020 жылдын 25 январына чейин 2 айлык акция жарыялады. Мындан электр энергиясына убагында төлөй албай, туумдук карызы көбөйүп кеткен жарандар пайдалана алышат. Ишкана Ош шаарында 95 миңге жакын абонентти тейлейт. Калктын электр энергиясына болгон карызы былтыркыга салыштырмалуу 13 миллион сомго азайды дейт ишкана жетекчилери. Эгерде абоненттер, керектөөчүлөр электроэнергияга карызын толук төлөсө, туум кечирилет. Мындай жалпак тил менен сүйлөп айтканда, эгерде туум 5 миң боло турган болсо, карыз 2 миң боло турган болсо, 2 миң сомду төлөсө 5 миң туум толук түрдө кечирилет. Буга чейин Ош электро ишканасы тарабынан ачылган калкты тейлөө борборуна 30га жакын адам кайрылган. Алардын көпчүлүгү негизги карыздан туум акчасы көбөйүп кеткен тургундар. Ишкана кызматкерлери бул акциянын элге, анын ичинде карызы көбөйүп, төлөй албай жүргөндөргө жакшы мүмкүнчүлүк болорун айтышат. Кайрылгандар келип атат, биз арыз менен төлөтүп, карызын копиялатып, квитанциясын алып калабыз. Ал эми бул пеня тууралуу жалаң гана БТО абоненттерге тиешелүү да. Коммерчилык абоненттерге тиешелүү. Ош электро ишканасы пайдалануучуларга акылдуу эсептегичтерди орнотушкан. Жалпысынан алардын саны азыр 9357 болсо, анын 333 миңи калкты, калган 3710-у коммерциялык ишканаларды тейлейт. 333 миң пайдалануучунун карызы 2 миллион 400 миңге жеткен. Учурда ушул абоненттердин электр тогу өчүрүлөт. Адистер акылдуу эсептегичтердин калкка жана өздөрүнө бир топ ыңгайлуу экендиктерин айтышат. Биз бул жерде отуруп өчүрүү жандыруу жана андан сырткары канча мощность алып аткандыгын, электр энергия алып аткандыгын баардыгын бул жерден туруп дистанциондуу көрсөк болот. Ошондуктан ал акылдуу эсептегич деп айтылат. Ага симка коюлат, ошолордун негизинде биз бул жерден данный ала алабыз. Өздөрү өчүп калдыгы бар, эмнеге өчүп калды деген суроолор болуп калат. 3 фазага теңдештир бөлүү керек да, симметрический деп коебуз. Теңдештир бөлбөсө, кызган фазасында бизге нагрузка болгондо бизге кабар бербестен туруп аскы эсептегич өзү өчөт. Ошонун негизинде үйдө автомат же болбосо дагы бир кандай бир электрический нерселер күйбөйт да, ага жеткилбейт. Калкты акылдуу электр эсептегичтер менен тейлөөнү ишкана максат кылып койгон. Жакынкы күндөрү ишкана тарабынан тендер өткөрүлүп, 20 500 абонентке акылдуу эсептегичтерди коюу планы бар. Нурзада Мырзаматова, Шахрух Иминжанов, Ош Бирим жаңылыктары.